sanırım. Konuda İngilizce bir istemeyen Malik Bolman'ı çalışmak. Ben sözümde kullandıkla başlamıştı. Bu vaxta özümde yüzde malcanlar var. Onlarla kutlayayım. Sanırım şimdi öyle kolumda gelişince bu işlerine yardım edilmeye hareket edelim. Bundan dolayı şahada bir iki yerde işteyim. Öndemez mi? İçerisinde içerisinde çıkarak da özümde gereğimi içe çıkarak. Bu oyuncam özüm автоном индиктен заказдар чыкпат. Чоң машина. Ошол машинага заказдарга чыккан аракеттен. Ташкага жумуш кылып аткан чел чакырганда. Ал жерде да ошол машина менен чыкташып болот. Анан дагы көп убакта бош калганда өзүмдөн машина менен шаарга түшүп, достугандар менен баарлашып, жаңылып алышып, көңүлдү окуткан баарды кылам негизине. Үйдө бош отурганда зеркен болгонкөнчө бош убактымда өзүмдүн машинам менен таксовод этип акча таап ошо тапкан акча менен үйдөгүлөргө керектүү нерселерди таап кетимге аракет кылам негизинде бош отурганды жаман көрөм ыр аркылуу өзүмдү көтөргөнгө маанайымды көтөргөнгө аракет кылам акча жардам берет ырлардын арасынан дагы мен өзүм негизи рэпке жакынмын. Жалындаган жаштык кезде жадыраган жаз мезгилде жолукканмын сени менен анын баары далебизде кокармашып басчу эле керемет убайлыкечте бир саат көрбөй калсам сени сагынчу элем дегим эле билесиңби дагы жаным бири мен негизи балалык кезимден бери спортко жакынмын. Спорттун шахмат шашки түрү боюнча дагы көп жерлерге барып келгем. Кийин коляска жарыш боюнча катышып жүрдүм. Мынабы армрестлинг кол күрөш боюнча спортко келгеним аз эле болду. Биринчи жолу 23-февралда 1 жыл толмок боло элек областтык кол күрөш өткөн мына Ош шаарыбызда. Ошол жака барып калдым, барып жазылып көп спортсмендердин арасынан биринчиликти ээлеп республиканский турнирге жолдом алдым. Андан кийин Скул областынын Каракол шаарында республиканский турнирде дагы жакшы орундарды алып азиялык чемпионатка жолдом алдым. Кийин ал жерден сол колумдан экинчи орун, оң колумдан биринчи орунду чемпионат мирге дүйнөлүк чемпионатка жолдом алдым. Ал жака барып келгениме көп болгон жок. Румыния өлкөсүнүн Константа деген шаарында өттү. 54 мамлекеттен катышты. Кыргызстандан 16 спортсмен бардык. Жана биз менен агайыбыз дагы чогуу жүрдү. Ушул жерден пайдаланып ошол жака мага жардам берген адамдардын ыраазычылык айта кетейин. Жогорку кеңешибиздеги депутат Алтынбек Сулайманов экебиз ошол жака барышыма каражат жагынан жардам берди. Жана ошондой эле Төкмакын Идрисов экебиз дагы жардам берди. Жана досторум, туугандарым каражат жагынан жардам берип ошол жака барып келдим. Оң колумдан дагы, сол колумдан дагы 4-нчү орунду ээлеп келдим. Чырмачылык жактан ырга кызыгышым чоң жана ошондой эле бийлейм. Ушундай көп жерлерде сахнага чыгып бийлеп жүрөм. Атай тумар бийчилер тобун билсеңиздер керек, ошолордун стилинде бийлеп колум менен ажимания жасап мындай башкача бий көрсөткөнгө аракет кылам. Негизи ушул ыр жаатынан, бий жаатынан да көптөгөн ийгиликтерге жетсем дейм. Келечектеги планым быйыл 4-нчү орун болуп калсам, кийинки жылы буюрса дүйнөлүк чемпионаттан 1-нчү орунду алсам дейм. Менин негизги кыялдарымдан бири. Рахмат, мен ушул ийгиликтериме бүт элек жумуштарымды жарыкка алып чыксам, кинолорумду алып чыксам дейм. Негизгиси башка инсандарга үлгү болгум келет. Жана ошондой эле мага окшогон инсандар көп, таланттуу. Бирок аларды мен дагы ушундай өзүм таанылып, аларды дагы топтоп, өзүмө окшогон таланттуу адамдар топтоп табасам дейм. Алардын дагы талантын эл көрсө экен. Менин башка ниетим ошол.
Үртілер балдарым ішінен өзім үш балам бар. Үртілер ортан чоңғылым болады. Чоңғылым, чоңғыл, анан ең кішкене қыз. Анан үртілер үйді өте шайыр, достарын алдында да шайыр, достарын алдында да өте авторет етті өте жақшы бала. Анан үйді ешке чығы еште малдар ұзға жардан береді. Ең бізді айын жеріне көгінші малдар. Анан малға жардан береді ол. Чынмайса мен бұл басалағына байланышты ешеңін мініп, ошентіп малдарды ертеменен шығарып, кечінде салып келіп. Анан үйге кіргенде да үйдің ішіне да көгінші жардан береді. Мына ашусы да тез емес, жайдары. Ешқашан біреуінің көңілін ауыртқан бала емес. Анан кейін жолда біреу да салам берсе ошондай жақсы мамиледе болады да. Туғандардың алдында ошентип неме қылады. Анан атасы іштен келгенде да қайсы жерде болса да келіп, ата іштен келдіңіз бе, ошол жер өтіп атасына жағады. Атасы саар ішке кетіп кеч келеді. Атасы жұмыста ошто іштейді. Анан ешқашан біреуінің көңілін ауыртқан бала емес та. Анан ушу биринчи жолу былтыр 23-февралда конкурсқа барып ийгиликке жетип келгенде өтө аябай сүйүндүк биз. Андан кийин Бишкекке барды. Андан Азияны жеңип келгенде келге чейин ушундай жүрөгүм чыдабай кетти балам көргөнгө чейинчи. Апа 2 медаль утуп келдим дегенде ушундай жаман абалда неме болдум да өзүмчө сүйүнүп толкундандым. Андан кийин атасы ошо күнү эрте жумуштан келди. Балабыз ушинтип утуп келиптир, Азияга жолдомо алды дегенде эч ким каршы болгон жок. Көп жерден кулогушу деген бар экен, тууган урук, достору баардыгы жардам берди. Ушул убакыттан пайдаланып баардыгына ыраазычылык айтам. Ушул немеде жүрүп, ушул абал менен жүрүп, машина менен айылга үй салды. Эч качан атасы барып жардам берген жок. Өз күчү менен балам барып ошентип үй салды, абасы жардам берди. Бундай балдар көбү жумуш деле аткарбайт, неме кылат? Балам ошончо неме кылганына сүйүнөбүз биз. Атасына болгонун айтып келет. Ата ушундай эме болуп атат депчи. Ошосу менен балам менен өтө сыймыктанам. Мендей энелер эч качан кайгырбасын. Балдардын келечегин тең ойлосун. Мен ушул балам ушундай болуп калды деп эч качан ойлонгон да эмесмин, азыр да ойлонбойм. Достордун алдында дагы өтө кадырлуу, жакшы. Анан достору да жакшы, иш жерден калтырбайт. Анан апа ушундай концерт бар экен, концертке барып ырдап келейин, бийлеп келейин дейт. Эч качан каршы болбойбуз. Анан мен балам менен сыймыктанам. Неден ушундайына карай, Кудайга шүгүр, мына кыйла жерлерге барып атат. Барып Кудайга шүгүр, куру кайпай утуктарды утуп келип атат кызым. Мына Румынияга барып 54 мамлекет барыптыр. Ошолордун ичинде Кудайга шүгүр 4-нчү орун болуп келдик. Кудайга шүгүр, бизге сыйын. Ушундай балдарды таштабай өкмөттөрүбүз да Кудайга шүгүр караштырып атат. Телевизордон угуп атабыз, көрүп атабыз, жакшы сыйлыктарды берип атат, колдорунан келген жардамдарды берип атат. Жерге барам да.
bulmaçlaminin, cekelemin, taşıvayt bulmaçlaminin, zakaz bulmaçla, diyor olsa, şunda bir cebe cümüş değil bulmaçlaminin, çıktaş, şey, bakça tavuk, video görüyoruz, diyor, muhtaç nerselerin at gelip, neyseler, video oldu, başka hareket var. Allah'a şükür, şunda baştan var ki, başkalar katarın, cür görmüyor. Bulmaçlaminin, Suayt edem, şunda adamlar da taşıyor. Akça da şunda ile özüm veren aklımda. Tümür o kadar sağlı olan. Bak o tren adam bir taş etken daha iyiyse ben de unuttum. İşte Türkçe. Bu adı Türkçe mi? Yürek geldim. Başka uzaklarda turnir olsa, cev olmasa, konseptler olsa, Ошодон бери дайыма көчө чыккан сайын кайсыл жерде турапканыбыз курулган. Кайсыл жерде биз үчүн ажаткана бар. Байкаштырып жүрөм, бирок эч жерден көрбөгөнүмдө анан биз айтпасак муну ким айтат деп азыр мына ушул жөнүндө бүгүн үчүнчү күн мониторинг тартып жүрөбүз. Именно общественный транспортты, общественный жерлердин пандустары кандай и барбы жокпу? Бар болсо ал стандартка туура келеби? Ошолорду текшерип жүрөбүз. Мамлекеттик университетинде бизге шарт каралып бер, бирок мындай туура эмес шарттар каралган. Пандустары узкий, коляска баспайт, анан мындай бирөөнү өзүң жеке чыга албайсың, бирөөнүн жардамына чыгасың. Анан мындай жерде шарттар менен жүрө турган жерде бул жерге коляска баспайт. Салга алганда үйдө эле кечке отура бербей, кадимки эле мындай басып жүргөн адамдар сыяктуу биз деле чыгып ашканадан тамактангыбыз келет. Кээде жасанып алып, там достор менен чогулуп бир жерге барып отуруп көңүл ачкыбыз келет. Ошондой кездерде бизге эч кандай шарттын каралбаганы аябай мени тынчсыздандырат. Себеби бир жерге барганыбызда биринчиден элдин жардамы менен киребиз ичкериге. Экинчиден киргенден кийин ал жакта ичимдик ичпей отурабыз да, ажаткананын жоктугунанчы бул дагы бизге бул пандустан да эки эсе өйдөдө турган маселе деп ойлойм да ажатканачы. Мисалы ошол эле мисалы ашканалардан айтсам мен эч жерде туура бир пандус коюлган кафешкалардын эч жерден көргөн эмесмин. Андан сырткары мисалы кээде той пойго барасың, ресторандарга баргың келет. Ресторандарда да бизге эч кандай шарттар каралган эмес. Эч бир ресторанды көргөндүктөн ушунча эмнени байкаштырып келем. Андан сырткары сулуулук салондору. Мисалы башка кыздар сыяктуу биз деле кирип
сулуулангыбыз келет, чачтарыбызды жасаткыбыз келет, чачтарыбызды кырктырып, маникюр, педикюр деген андай жерлерге барганда дагы сөзсүз бизге ыңгайсыз ар кандай проблемалар жаралат. Барып же чачыңы жууш үчүн бирөөнү көтөртүшүң керек. Эми ул иши кылып эшиктен кирип атканда эле уже башталат. Сага эч кандай шарттын жоктугу билинет да. Мен мисалы бардыгын эле жамандабайын. Мисалы Токтоол паркты айтайын. Токтоол парк жакында эле курулду окшойт. Токтоол паркта аябай сонун правил стандартка туура келген пандус бар. Ошол жерди билем. Ал жерге ажаткана дагы курган сыртына. Бирок ажатканасынын именно эмблемасы тургандыктан бизге ыңгайлуу деп бардык. Бирок бизге ыңгайлуу эмес. Анын эшиги аябай кичине. Ал жерге коляска менен киргенге мүмкүн эмес. Дагы кайсыл жерде бар жакшы жерлер. Мисалы эмне үчүн именно ушул мүмкүнчүлүгү чектелгендер иштей алышпайт. Потому что алар мектепке барганга шарт жок. Мектепте эч кандай шарттар каралган эмес. Университетте эч кандай шарттар жок. Шарттар каралган эмес. Анан ошондуктан үйдө отуруп ошон сабатсыз болуп үйдөн чыкпай өмүр бою ошо төрт дубалга камалып жашап келатат да. Ошону ойлойм да эми. Ушуну биз чыкпасак ким чыгат деп ойлонуп азыр бул азыр пока бизде опыт жок. Бул биринчи эле баштаган ишибиз. Бирок ошентсе да аракет кылдык. Эми ушудан сөзүбүздү бир адам болсо да угуп, бир адам болсо да жыйынтык чыгарып, бир жагын болсо да өзгөрөт деген ишенимдебиз. Thank you.